Assalamu alaikum urmattu teska var kanalın görüşüleri salamat sizdar be haman sizdar be Bishkek'ten söylüyor biz tuğandar Bishkek'te satla turgan bir bölmeli kvartira varken Bishkek'te ki kalıga kif köçesinin frunze köçelerinin kesilişinde caygaştır. Mına ul köçe kalıga köçesi tetiğe kıt arkasından tüz zıldıga düşüp köçesinin kesilişken cirge Cet bey. Жолдың сол тарабында мына көп кабаттуу үйлер қатар жайгашкан мына ушул эки көп кабаттуу үйдің ортосунан түз нары киресиздер тээ төрдөгү домдун сегизинчи кабатында жайгашыптыр ал эми элүү метр дағылды ылдый Бұл жерде калык акиев көчөсү фрунзе көчөсү менен кесилишет андан жогору элүү ғана метр шығасыздар туғандар. оң тарапқа бурулуп Абдумамунов көчөсүнүн үч жүз тогузунчу дарегине издеп келесиздер e, негизи картадан же болбосо киgтен дагы карасаңыздар болот туугандар мына e, унаа кирүүчү жайы адамдар кирип чыгуучу жолу ушул жагында экен биз кирип келе жатабыз мынандай көп кабаттуу үй курулган экен бул негизи он эки кабат экен сырткы фасатын дагы бүт баарын жасап коюптур астыңкы үч кабаттын сырткы фасадын өзүңүздөр көрүп турасыздар сары таш менен жасаптыр Үйдің короосу бүт тосулган бұл жақта осы алдындағы аянт э асфальт екен, анан жерді жерде уна қой коюучу жайы навес екен, туугандар Те төргө балдар ойноочу дағы дагы қойып тұр бұл жерде ешігі бар екен. ушул жерден кирип эле мынабул маңдайдагы биринчи подъездге кіріп, анан сегизинчи көтеріліп көтөрүлүп екен біз лифт менен сегизинчи қабатқа көтеріліп шықтық шығып эле оң тарапқа буруласыздар эки метрден кейін сол тараптағы мына ушул элүү жетинчи номурдагы сатыла турган квартирага баш багасыздар туугандар ушул квартираны издеп келе берсеңиздер болот мен азыр бул квартираны өзүм жалгыз кирип көрсөтүп чыкмакчымын анткени квартиранын ээси жумушта экен туугандар бүгүн жумуш күнү үйгө барсаң балам бар балам ачып берет тарта бер деди андыктан мен бул квартираны өзүм сіздерге сиздерге тартып көрсөтүп бермекчимин бул квартира заманбап ремонт болған, жаңы элитный квартира туугандар бир бөлмөлүү экен документ боюнча аянты элүү бүтүн ондон алты метр квадрат экен туугандар угуп атасыздарбы элүү 51 квадратқа жақын екен экен мына жаркырап жақсы ремонт болуптур сырттан кирдик негизгиси бронь эшик оң жақта мына домофон трубкасы а жақта осы болсо автоматтар қойылған Үстінде осы өзіңіздер көріп көрүп Wi-Fi аппарат тұр, интернет киргизилиптир тұр. бул жерге болсо өзіңіздер көріп турасыздар мына атайын эмерек койгон майда чүйдө койгонго көріп турасыздар сувенир китеп текчесі ичинде кийим кечеси баары ушунун ичинде экен ушул коридор Бұл жерден кіріп эле оң тарапқа бурулуп төр жаққа жүрсөңүздөр бұл жерде 3 эшикти көріп тұрасыздар. эшиктерди дағы заманбап жақсы ешіктерді қойған екен. сол тараптағы бұл екі қанатты чоң эшиктен кіргенде, бұл сатыла тұрған квартираның бір бөлмөлүү квартираның эң чоң бөлмесі. Бұл қонақ бөлмесі, залы спальный бардығы ушул бөлме туугандар чоң бөлме, көріп тұрасыздар, туурасы 3 метр ал эми узундугу алты жарым метр чыгат бул жагында бир терезеси бар батыш жакта сыртында балкону менен экен ички ремонту аябай -ә, жакшы тұр. Гүлдү, ә, золотистый обой менен жасалыптыр атайын рамкаларды түшүрүлүптүр ә, түшүрүптүр эмерек палас бытовая техника бардығы қалат дейт андыктан бул жагын клиент келсе келишип сүйлөшүп алабыз деди ә, потологу мына көрүп турасыздар натяжной молочный цветте чоң люстраны қойып, чекелеріне бүт кичи лампаларды қойып шыққан туғандар. полу болсо ламинат екен. Алдағы дагы мына молочный цветте Полдың светі, полдың светі, плинтустардың светі, эшиктердин светі, Мебелдің светі бардығы свети бардығы түстөрү бір-біріне түспөлдөш отопление батареясы қойылып тұр эми қайра артқа кайтабыз мына жерде ортодоғы эшиктен түс кіре тұрған болсок бұл квартираның кухнясы ашқанасы столоваясы туугандар көрүп турасыздарбы бул дагы кенен екен бұл жағына экран тұр, бұл жерге жумшак атайын қойылып тұр, чай ичүүчү жай екен а бұл жерде осы атайын эмеректи ушул жерге чене өлчөп заказ беріп жасатып ушул жерге орнотуп қойған екен. бөлмөнүн потологун көрүп тегіз жасаптыр матовый натяжной люстраны қойған, чекелерінде оймолу плинтустар ә, жабыштырылып коюлуптур а бұл жерде осы кухнянын немереге төрінде турат атайын студия жасаған, бұл жақта ұшу рабочий зонасы идиш жуучу жайы газ электропечкасы арқасы арқасы аркасы үстіне үстүнө идиш аяқ майда чүйді койгонго мүмкін екен кухнянын терезеси полдон потолокка чейин жасаган бийик панорамный туугандар ортосунан ачылат экен жалюзилери тартылыптыр отопление батареясы да коюлуптур ушул кухнянын төрүнөн бул жака балконго дагы чыгууга мүмкүн экен көрдүңүздөрбү мына балкону ачык балкон сыртында темир рещеткасы бар ал эми мынабул кухнянын терезесин ачып батыш жакка сыртка баш бага турган болсок мына көрүп турасыздар мынабул бак эки e, тараптуу унаалар өтүп аткан көчө бул жаш гвардия проспектиси туугандар бульвары жаш гвардия бульвары жогоруаакта ктрка бар туугандар нары жагы ош базар банктар жакын ылдый жагы түз аэропортко кетесиздер Бұл жақта батыш жаңы автовокзалы Қысқасы молодая Гвардияның бер жағында золотой квадратта турат бул квартира ушул жагын эске аласыздар дымоходтору бар экен ә, газ киргизилиптир суу бар свет бар отопление бар интернет бар бүт баары бар экен ә, полу баардык эле бөлмөлөрдүкүө окшош ламинат экен туугандар эми мынаул жака кире турган болсок бул жагында санузел төрүндө жуунуучу жай атайын барьер кылып жасаптыр а бул жерде болсо унитаз коюлуптур кир жуучу машина сол тарабында болсо өзүңүздөр көрүп турасыздар мына күзгү раковина аристондору менен бүт баары коюлуптур Молочин Светтеге кафел менен жасалып тұрды оғандар. Полу да кафел, дуалы да кафел, ешіктері дағы, жақшынақа ешіктері қойылып тұр. мына өзіңіздер көрдіңіздер. Квартира 1 бөлмелі, 50 бүтін чаршы квадрат. Бағасы мен сіздерге айты қойын. 42 мін доллар кемі бар, дейт. 42 мін доллар кемі бар, дейт. Андықтан жақса сүйлөш өтекен сіздер. 42 мін доллар кемі бар, дейт. Қалғанын өзі сүйлөшу алауыз, дейді. Туғандар мына ушул баа документтери баары так экен жакса сүйлөшүңүздөр мен болгонун болгондой көрсөтүп өзүмдүн ишимди жасап чыгып бара жатамын эми бул жагы сүйлөшүү өзүңүздөрдөн болсун экранда ээсинин телефон номурлары жазылып турат чалыңыздар сүйлөшүңүздөр туугандар негизи бир этажда төрт квартира бар экен көрүшкөнчө аман туруңуздар туугандар